Жөндөн жөн эле ага айып тагуу. Жөндөн жөн эле анын артынан кызгануу. Жөндөн жөн эле бир сөзү үчүн эй, бери келчи, токтотчу, мен кеп колунан тартып келип, аны сиздин эми сол колуңуз менен кармаганыңыз аны үчүн байкуш бир азап. Оң колуңузду ситип койсоңуз, аны үчүн бир жумалык пастельный режим болуп калат. Жандай эмеспи? Шундай. Алсыз да. Ал күчсүз да. И болгондо дагы сиздин үйүңүздө анын эч бир коргоочусу жок. Эч ага эч ким келип сизди арача болуп ортоңузга туруп бере албайт. Себеп дегенде сиз ал жерде кожоюнсуз, сиз ал жерде негас өкүмдү сиз жүргүзөсүз. Ошондуктан бул маселеде аялдын табияты кандай дегенде аялды биз биринчи тааныган мезгилде ал бизге окшош эле жан. Ал дагы жылуулук жакшы көрөт. Жакшы сөздү сүйөмбү? Ал дагы жакшы сөз сүйөт. Туура түз сүйлөгөндү мен жактарамбы? Ал деле туура такта түз сүйлөгөндү жактырат. Таттууну эңсейинби мезгил мезгил менен? Ал дагы таттууну сен мезгил мезгил менен эңсеп турат. Ну эй 10 күн 15 күн болуп кетти, баняга бара элекмин. Ал дагы 10 күн 15 күн баняга баргысы келет, билгиле. Значит, биздеги жан аларда дагы бар. Биздеги жан аларда дагы бар.